1 август 2025 жыл. Таңкы рейдтик кыдырууда Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаев Кара Суу көчөсүндө жайгашкан Ак Буранын жээгиндеги Береке жана таттуулар саткан шоколад базардын контейнерлерин жана соода түйүндөрүн тазалап алып салуу боюнча тапшырма берген. Анткени бул жердеги базар толук жаңы борбордук муниципалдык базарга көчүрүлүп чыгарылып кеткен. Азыркы тапта көрүп турганыңыздардай, базардын чатырлары бүт алынып, тазаланып, ичинде соодагерлер калган эмес, болгону контейнерлер жана соода күркөлөрү бар. Учурда муниципалдык менчик башкармалыгы тарабынан атайын техникалардын, кызматкерлердин жардамында базардын негизги курулуштары бузулуп, четинен тазаланып алынып жатат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, баары темир конструкциялар, алар кыркылып, четинен тазаланып, базардын аянты бошотулат.